Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Процедуралык маселе. Процедуралык. Нурлан Тургунбекович, сиз депутаттардын абийирине шек келтирген учурда тыйып коюшуңузду суранам регламент боюнча. Бул бир. Экинчиден, мен момундай кылып көрсөтүп атканда, Нурлан Тургунбекович, далилдеп бериңиз деп атам. Мен сизге кайрылдым. 10 мүнөттүк фракциянын убактысы бар, мен ошондо айтам деп сүйлөп атам. Кээ бир жактарга колумду көрсөтүп сүйлөөнүн өзү дагы кол үчүн харам болуп калат. Мен тек гана мына колду көтөргөндө айтып атам: далилдеп бериңиз, төрага, 10 мүнөттүк убактым бар, ошондо сүйлөйм деп атам. Мен баардык нерседен кара нерсени көрө бербегиле, чочулабагыла көп. Баардык нерсе өтөт убактылуу. Биринчиден, урматтуу Адака Кимсанбаевич, сизден эч ким чочулаган жок. Сизден чочуласак, биз башкача кылат элек. Сизден чочулабайбыз. Сизди биз мамлекеттик ишмер катары, депутат катары сизге кайрылып атабыз. Сизден чочулагыдай сиз кимсиз, бөжөкөсүзбү? Сизден чочулабайбыз, сиз коркпоңуз. Эй, айнанайын. Биз сизден коркпойбуз, сиз бизден коркпойсуз. Буюрса, мамлекеттик деңгээлде гана ишти аткарабыз. Нурлан Тургунбекович, суроону мен сизге бердим. Ошол регламенттин 65-беренесинин төртүнчү пункту, сиз мындай бир түшүндүрмө берип койсоңуз. Рахмат. Сиз эгер 10 мүнөт убакыт сурасаңыз, регламентке ылайык мен добушка коем, добуш менен чечебиз. Ооба, регламенттин талабы. Урматтуу депутаттар, Адахан Кимсанбаевич 10 мүнөт убактысын сурап атат фракциянын. Регламент боюнча бул Акырында бербейсиз, азырдан бүтүп кете бербейт. Жок, анда акыр жагында беребиз, Адахан Кимсанбаевич, сизге.